Жергиликтүү калк менен кыргыз маданиятынын аябай эле камыр жумур болуп кеткен системасын аябай байкадык. Басмачы кыймылынын очогу Фергана өрөөнү болсо, андан кийинки жылдарда тез арада Орто Азиянын башка аймактарына жайылтылган. Кызыл басмачы дегендин эми большевик басмачы дегендей болуп атпайбы. Камаган, качырган, атып өлтүргөн. Сарт болуп кетесиңер, тилиңерди жоготосуңар. Кыргыздын ким экенин, тилин, өзүңөрдүн улуттук, этникалык кыргыз деген аң сезимиңерди жоготосуңар. Советтик бийлик өзүнө ыңгайсыз адамдарды, карапайым калкты тоногон каракчылар, бандит, баш кесер деген кине менен жумурай журтка жаман көрсөтүү аракетин аябай көргөн. Камаган, качырган, атып өлтүргөн. О, совет мезгили эң сонун заман эле, ашыра байыганы да, ачка калганы да жок эле деп улуулар көп эскергенин кулактарыбыз эшитип калат. А бирок чындыгында бул саясатты баардыгы эле кабыл ала берген эмес. Элестетиңиз, мен же сиз күнү түнү күпүлдөп иштеп, капчыгыбызды кампайтып, короо толо мал жыйнадык. А бирок эртеси өкмөт келип, топтогон байлыктын баарын өкмөткө өткөр дагы, кедей кембагалдарга таратабыз деп сунуштайт. Сиз кабыл алат белеңиз? Мисалы, мен жок. Дал ушинтип, советтик бийликтин коллективдештирүү саясатын кабыл албаган айрым топтор басмачы деген ат менен көпчүлүккө жаман көрүнгөн. Басмачы кыймылынын келип чыгышы Кокон автономиясы менен байланыштуу. Кокон автономиясынын экинчи аталышы Түркистан автономиясы деген ат менен дагы белгилүү. 1917-жылы ноябрь айында азыркы Өзбекстандын Кокон шаарында мусулмандардын кезексиз төртүнчү курултайында Кокон автономиясы жарыяланган. Бирок көп узабай эле Кызыл армиянын Кокон шаарына бастырып кириши менен бул автономия талкаланган. Мына ушул окуядан кийин адегенде Фергана өрөөнүндө басмачы кыймылы келип чыккан. Эң биринчи басмачы кыймылынын очогу Фергана өрөөнү болсо, андан кийинки жылдарда тез арада Орто Азиянын башка аймактарына, мисалы, Самаркандка, Бухарага, Хивага жана башка жерлерге бул кыймыл жайылтылган. Басмачы кыймылы менен күрөштөн улам совет бийлигин бекемдөө максатында 1919-жылы Михаил Фрунзенин жетекчилигинде Түркистан фронту түзүлгөн. Кыргызстанга кайрыла турган болсок, негизинен 1923-24-жылдары басмачы кыймылы бастырылган. Ошентсе да 1920-жылдардын экинчи жарымында бул кыймылдын кайрадан жандангандыгын байкайбыз. Анткени 1927 жана 1928-жылдары Кыргызстандын түштүгүндө жүргүзүлгөн жер суу реформасы, кийинчерээк кулакка тартуу саясаты, коллективизация, ошондой эле оокаттуу чарбаларга саясий, экономикалык чектөөлөр, оор салыктар, шайлануу укугунан ажыратуу сыяктуу чаралар басмачы кыймылынын кайрадан келип чыгышын шарттаган. Азыр бирөөнү мактап даңктап же кара пиар жасоо үчүн социалдык тармактарды кенен колдонушат. Ал эми совет мезгилинде советтик пропаганда үчүн гезит, журнал, кино тасмалар, айтор ар тармактын баарын каптап, калың катмарды оңой эле ишендирип алган. Дьявол, а не человек. Там лед и смерть, одни горные духи живут. А он не испугался их и пошел и увел моих яков. Не горюй, мать. Мы их тебе вернем. Если эти горы не остановили Тагая, то и мы их пройдем. Басмачи не уйдут от нас. Когда сельпо ограбили? Сельпо? Да так дней 5 тому назад. Вы понимаете? Все было тихо. Только товарищ Бур все чего-то боялся. И вдруг сельпо ограбили. Басмачи опять зашевелились. А чего он боится? Странный человек. Өзгөчө басмачы кыймылы 1929-жылдын аягы, 1930-жылдардын башында Ош округунда абдан күчөгөн. Кыргызстан областтык комитети басмачы кыймылын жок кылуу максатында Кыргызстандын түштүгүнө аскердик бөлүктөрдү жиберген. Ошол эле учурда жергиликтүү партиялык, советтик уюмдарга басмачы топторун жок кылуу тапшырмасын берген. Ошондой эле совет бийлиги тарабынан аскердик операциялардан башка саясий, экономикалык, социалдык, жада калса айрым учурларда маданий чаралар тез арада иштелип чыгып, аларды ишке ашырууга аракет жасалган. Ошол эле мезгилде басмачыларга каршы үгүт түшүндүрүү иштерине, пропагандага айрыкча көңүл бурулган. Эзелтен түптөлгөн советтик кара пиар эмдигиче токтой элек. Эң көп тараган четтик тыңчы кенеси азыркыга чейин айтылып келет. С идеей создания на ее территории так называемого исламского государства. Кто же мечтал превратить в исламское государство тогда советский Туркестан? Деньги, оружие давали англичане. Политическую поддержку операции обеспечивала американская дипломатия. Не обошлось и без турок. А вот основной боевой силой, теми, кто наводил ужас на мирных жителей, кто грабил и убивал с особой жестокостью, были басмачи. Тарыхтын тактала элек ак барактары арбын. Алардын ичинен эң көп бурмаланган учур дал ушул советтик мезгилге туура келерин тарыхчылар так айтып келет. Негизи эле басмачы деп башка бирөөнүн жерин, өрөөнүн эңсеп, аны өзүнө каратып алуу аракетин көргөн адамдарга карата айтылышы керек эле. А бирок кыргыз жеринде төрөлүп, өсүп, өнүгүп, ошол өз жерин өз колунда сактап калам деген эр азаматтар эл душманы катары көрсөтүлүп, ал эми бизди сырттан басып келген кызылдар эл баатыры катары баяндалып калган. Тарыхчылардын айтымында, кызылдардын арасында кыргыздар, басмачы атка конгондордун катарында орустар да болгон. Демек, улутка бөлүп, кыргыз орус күрөшү деген сыяктуу сыпаттама берүү эч туура болбой калат. Ош кантонунун Өзгөн районунда биринчи орус дыйкандары Куршап айылына келген да. Азыркы Өзгөн районунун Куршап айылына келип, ошол жерде жайгашкан. Келген орус дыйкандар дагы булар бай дыйкандар болгон. Себеби булар Москванын борбордук бөлүгүндө, башка аймактарында тынчыбай императордун бийлигин сынга алып, аны менен макул болбогондор анан кийин башка аймактарга көчүрүлгөн да. Биздин жанагы кулак дегендер Россияга, Украинага, Казакстанга, Түндүк Кавказга кетип атпайбы депортацияланыпчы. Булар баягы совет бийлигинин душманы деп туруп, жергиликтүү элден ажыраткандай эле орус дыйкандарын украин, чечен, Кавказдагылар дагы биздин Кыргызстанга келген. Ошол келгендер жанагы коллективизация башталганда, коллективдештирүү башталганда, алардын да мал мүлкүн алабыз дегенде орустар да каршы чыккан да. Кыргыздардан же өзбектерден кем эмес алардын санычы. Кээ бир жылдары тарткан маалыматтарда алар жалпы тартылган кулактардын 70-80 пайызын славян улутундагылар түзөт да. Мисалы, жергиликтүү элден алар көбүрөөк болгон. Тарыхтан карасаң, бири бирине толук карама каршы келген дагы түшүнүктөр бар да. Мисалы, ошол эле сиз орустар болгонун айтып атасыздар. Бул жака биринчи кызылдар келе баштаганда, алар өзүлөрү менен кошо армяндардын Дашнак партиясынын, улутчул партиясынын куралдуу күчтөрүн кошо ала келген. Алар Фергана өрөөнүндө, ошо Кокон хандыгында, биздин Базар Коргон, азыркы Сузактарда райондору жайгашкан аймактарда көп мусулмандарды, көп ошол жердеги жергиликтүү калктарды кырып жиберишкен. Чынын айтып атканда, аларды кызылдар алып келген, аларды кызылдар колдонушкан. Экинчи жагы, сиз айтып аткан орустар, бул Фергана өрөөнүндөгү, азыркы Кыргызстандын аймагына кирет. Бул жака 19-кылымдагы переселенец болуп келип калган орус, украин, славян улутундагы элдер. Алар дагы ошол түшүнүксүз өтмө, аябай бир оор заман болуп атканда, кандуу заман болуп атканда, өзүлөрүн өзү коргойлу деп, алар дагы мындай бир куралдуу күчтөрдү топтой баштаган. Аларга большевиктер жардам берип, басмачыларга каршы коебуз деп, куралдан жардам беришип, аларга 10бу полк түзгөнгө чейин колдоо көрсөтүшкөн. Алардын штаб квартирасы азыркы Жалал Абад шаарында болгон. Анын тарыхта крестьян армиясы деп аталат, эми дыйкандар, орус дыйкандар армиясы болгон. Аларды Константин Монстров деп жетектеген. Алар башында кызылдар менен макулдашылганы менен, бирок большевиктердин жүргүзгөн айыл чарба же агро саясатынан каршы болуп, жерлерин тартып ала баштаганда, алар кайта советтик же кызылдарга каршы көтөрүлүшкө чыккан. Дагы Мадамек Курбашы менен биригишип, Өзгөндү, Ошту большевиктерден бошотуп, Андижан менен Скобелев, азыркы Фергана шаарларына да чабуул кылышат. Аларга каршы ошондо бул орус улутундагы же славян улутундагы Монстровдун армиясы орус басмачылары десе болобу, орус басмачысы болуп атпайбы эми, улутуна карап айтканда, туурабы? Ал эми ошолорго каршы коюлган армиянын курамында, кызылдардын курамында татарлардан, башкалардан курулган мусулман отряддары болгон. Ошондо алар кызыл мусулмандар болуп атабы? Ошондо кызыл мусулмандар менен орус басмачылары да согушкан деп айтса боло турган болуп атат. Дагы бир жери, баягы тарыхта белгилүү, биздеги кыргыз жазуучулардын чыгармаларында да бул жери чагылдырылган. Бул Мадамбек Курбашынын бул Михаил Фрунзе менен кошулуп, кызылдар тарапка өткөндө, тарыхта белгилүү окуя. Ошол Мадамбектин колундагы жоокерлердин баардыгы, мисалы, кызыл басмачылар деп аталган. Эми кызыл басмачы дегендин эми большевик басмачы дегендей болуп атпайбы. Эми эки идеологиялык такыр бири бири менен туура келбеген түшүнүктөр, карама каршы түшүнүктөр айтылып атат. Ошол кезде дал ушундай татаал процесстердин жүргөнүн сүрөттөгөн бир анекдот бар. Аны журналист изилдөөчү Алмаз Турдумаматов жарыялаган. Камакта отурган эки басмачынын сүйлөшүүсүнөн. Биринчиси экинчисинен сурайт миш: «Ай, сен басмачымын дебей койбойт белең, мойнуңа албай койсоң болмок, эми сени атып салышат да», — десе, экинчиси: «Кантип танам, өз курбашым өзүмдөн сурак алып жатса», — дейт миш. Басмачылык кыймылы негизи эле кыргыз тарыхындагы эң опурталдуу талаш маселелердин бири. Басмачылар эл душманы катары көрсөтүлгөнү менен, аныгында аларды ээрчиген калың топ болгон. Дал ошондой лидерлердин бири биз кенен кеп кыла турган Жаныбек казы же Жаныбек Сагынбай уулу. Жаныбек Сагынбай уулунун туулган жылы 1861-жыл деп айтылат. Ал Өзгөндүн Көлдүк айылында төрөлгөн. Эр жеткенден тартып коомдук иштерге жигердүү аралашып, акыйкат, адилеттүү көз караштары үчүн казы атыгып, ошол кездеги сот болуп таанылат. Чет элдик изилдөөлөр боюнча Фергана өрөөнүндөгү басмачылар экиге бөлүнгөн: өрөөндүк басмачылар жана тоолук басмачылар. Ал эми кыргыздар тоолук басмачылардын негизги өзөгүн түзүшкөн. Фергана өрөөнүндөгү эң көрүнүктүү басмачы лидерлеринин бири бул Жаныбек казы болуп саналат. Жаныбек казы Октябрь революциясына чейин казы жана волость башкаруучусу кызматтарын аркалаган. Менин жеке изилдөөлөрүмдө, архив документтеринде болсун, чет тилдеги илимий эмгектерде болсун, Жаныбек казынын ысымы эң көп жолугат. Мисалы, түрк тилиндеги булактарга таянсак, Баймырза Хаид, Али Бадемжи сыяктуу авторлордун эмгектеринде Жаныбек казы эң ийгиликтүү жана эл ичиндеги эң кадыр барктуу басмачы лидери катары сүрөттөлөт. Ошондуктан эл ага тоо бүркүтү деген да ысымды ыйгарышкан экен. Бир нече жолу совет бийлиги менен келишимдерди түзгөн. Мисалы, биринчи жолу ал 1921-жылы апрель айында совет бийлиги менен тынчтык келишимин. Түзүүгө барган. Бирок көп өтпөй эле, ошол эле жылдын декабрь айында кайрадан куралдуу көтөрүлүшүн баштаган. Кийинки Жаныбек казы менен совет бийлигинин ортосундагы тынчтык келишими 1922-жылы апрель айында болуп өткөн. Мына ушул келишимден кийин Жаныбек казы бажы кызматынын башчылыгына, ал эми уулу волостук милициянын начальнигине дайындалган. Ага карабастан, кайрадан 1920-жылдардын экинчи жарымында Жаныбек казы басмачылардын катарында өзүнүн күрөшүн уланткан. Жаныбек казы эмне үчүн бир нече жолу совет бийлиги менен келишимге барган деген суроо жаралат. Бул суроого жооп бериш үчүн биз ошол мезгилдеги тарыхый шарттарды эске алуубуз зарыл. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, совет бийлиги эң башында өтө катаал саясий, социалдык, экономикалык саясат жүргүзгөн. Кийинчерээк, айрыкча ушул граждандык согуштан улам, айрым жумшаруулар орун алды. Тактап айтканда, большевиктер кээ бир компромисстерге барышкан. Мисалы, 1921-жылы либералдуу жаңы экономикалык саясат киргизилген. Ошол эле убакта мурда тыюу салынган диний медресе, мектептер, шарият соттору кайрадан ачылган, ал эми диний мекемелерден тартылып алынган вакуф жерлери кайра кайтарылып берилген. Жаныбек казы тууралуу маалымат чогултуу үчүн улуу муундагы урпактарын издеп, атайы Өзгөнгө бардык. Негизи эле кыргыз куйма кулак, сөзгө бай эл келет эмеспи. Оозеки айтылып жүргөн анча мынча кызык окуяларды карыялардан топтоо аракетин көрдүк. Жаныбек, Айбарча, Калыбек, Толкун болуп кетет. Апам айтып калчу эле, ушу Жаныбек казы төрөлгөндө ушу арсар төрөлгөн экен, 7 айлык болуп. Анан бул адам болобу, болбойбу деп чоң калпакка илип, керегенин туруп, күн жылган жака жылдырып коюп турчу экен. Анан бул адам болобу, болбойбу деп, анан ушу күндө ат кое элек экен. Анан карап койгулачы дейт экен, кыймылдап атат, карап кой, кыймылдап атат. Анан ошол жерде бул өлбөйт окшойт, Жаныбек болот окшойт деп, анан Жаныбек койгон экен. Кыскасы, ошентип бул болор бала богунан дейт, жашынан эле кыйын чыккан экен. Салам алейкум. Ким дедиңиз? Жаныбек казы чоң атаң болот, а? Жаныбек казынын үңкүрү бул Кара Шородо болгон экен. Анан кийин өзү мына Көлдүктөн Кара Шорого өтүп келип жүргөн экен да ошол убакта. Из жашырып турган да советтик аскерлерденчи, бир жерде турган эмес. Согуштан, орустардан качып барып, ошол үңкүргө жашынып, кайра биз жака келип, ошентип мына жайлоодон өтүп турган. Качырали деген жайлоону билесиздер да ошону. Качырали. Анадан өтөт да, анан ак турат, ошодон өтүп Качыралиге кирет ошондо. Кыргыз элинин эркиндигин күсөгөн, ошол максатына жетпеген Жаныбек чоң атабыздын айылында туруп атабыз. Ал чоң атабыздын туулуп өскөн жери мындан бир 3-4 километр ал жогору турат. Бирок ал убакта шартка жараша кыргыздар мындай үй салганды билген эмес. Боз үйдө төрөлгөн, боз үйдө чоңоюп өскөн. Эми ал жерде азыр адамдар жашабайт. Тилекке каршы, ал жака барганга машина жол да жок болгондуктан, ал жака барууга мүмкүн эмес. Өзүң эле бериң. Биринчи аялынан Туржан, Кыржан деген, Гүлжан деген эки кызы болгон экен. Ошол аялы өлүп, анан кийин ошо Төрөбай менен Беделбайдын апасын алганда, эки кызынын өгөй энесинин колунда жашаган жүргөндө, ушул эки кызым өгөй эненин колунда жүргөнүн көргөндө, бүт дүйнөм көзүмө көрүнбөйт деп арман кылган экен. Ушул жети, ушу эки кызым өгөй эненин колунда чоңойду деп арман кылган экен Жаныбек казы. Анан кийинки аялдан неме, Беделбай, Төрөбай эки уулду болгобу. Эки уулунун биринчиси ошо 28-жылдары, 1928-жыл, Омскийден военный училищаны бүтүп келип, Туркестанский военный Ошко ишке кирип, анан эми бир ай дем алып, анан иштейм деп үйүнө келип, анан Өзгөнгө базарга барам деп, Көлдүктө Аширов Сакмамат деген өзүнүн жээни болгон да, ошону ээчтип экөө келе атканда, азыркы Мырзекеде Коммунист айылы бар, Коммунист, ал убакта Таштак делген. Таштактык Төлөнбай Маширапов таштактык болот да. Ошол экөөнү тосуп, дос, кел, неме, сени меймандайын деп киргизип үйүнө. Анан ал убакта арак бурак жок, эчки союп меймандайт экен да, бозо берет экен. Бозо берсе, ичпейм десе, ич деп кичине ичирип, анан кийин жана бүткөндө, жөнөп атканда, уу коргошун салып туруп, Беделбайга уу коргошун ичиришип коет немеге. Анан ичирип койгондо, анан Сакмамат да иче албай калганда, Сакмамат: «Коркпо, коркпо», баягы бозо берип аткандар: «Коркпо, коркпо, сенде эч нерсе жок», — деп ичет экен шашып деп. Анан ал Беделбай атын чаап жөнөйт экен, аркасынан Сакмамат жээни жөнөйт, Аширов Сакмамат деген. Анан үйү мына какырдын этегинде болгон Беделбайдын үйү, жетпей жыгылып калат экен. Жетпей жыгылып калганда, анан айтат экен, неме, жыгылып калганда Сакмамат келип көтөрүп эсине келтиргенде, эсине келип, анан Беделбай айтат экен: «Айланайын жээним, көргөн билгениңи казыма угузба, таштактыктарды тукум кылып коюп, кийин элдер каршылашып калбасын, мен өлөм, уу берип койду», — дейт экен. «Көргөн билгениңи айтпа, жээним», — деп ыйлаган экен Беделбай. Анан үйүнө келип жаткырганда, ошондо Какырда, мына ошо Какыр айылында жаңыдан колхоз үлүшүп, Эшай деген киши раис болгон экен. Ошого кабар жетип, Беделбайга уу берип коюптур деп, түнү менен айылдан айран чыгарып, жазган маал экен, айран ичирип кустурганда, саар менен өлбөйт экен, бирок кара чычала болуп күйүп, 2 айдан кийин жайлоо толгондой өлгөн экен Беделбай. Анан ошо Беделбай өлгөндө, анан Төрөбай Ташкентте военный училищеде окуп атканда келип, мен басмачы болом, неме таштадым деп келип, Жаныбек казыга кыр көргөзгөндөргө көргөзгөнүнө көргөзүп, баардыгын неме кылып туруп, Төрөбай кайра барып военный училищеге кирип, военный училищени бүтүп, Өзбекстанда калып кеткен экен. Совет өкмөтүнүн архив булактары боюнча Жаныбек казы 1920-жылдардын аяк чени, 1930-жылдардын башында Кытайга өтүп, ал жактан кайра советтик аймакка чабуулдарды улам жасап, келип кетип турган. 1926-27жылы азыркы Сагынбай уулу Жаныбек казы совет бийлигинен куугунтук жеп, Кытайды көздөй, Пакистанды көздөй качканда, үч вариант бар Жаныбек кайсы жол менен качкан деген боюнча. Бир вариант ушу Өзгөндөн ары Тогуз-Торо, Ат Башы, Нарын аркылуу, Сөөк аркылуу качкан болсо, экинчи бир варианты Кара Кулжа, Алайкуу, мына сиздер көрүп турган мына чыгыш тарапта Капчыгай аркылуу, мындан нары азыр Кытайдын чек арасына чейин 150 километр жер бар, 150 километр жер. Мына ушул Алайкуу, Өргөн аркылуу качкан дейт. Ага тарыхый далилдер да бар да. Жолдо Ойтал деген заставада солдат чек ара постуна кол салып, ал жердеги чек арачылар менен жолдон өтүш керек да. Анан ал жерде кагылышуу болуп, бир топ жигиттеринен ажырап, анан кайра тиги Кытайга өтүп, андан кийин ал жакта кичине туруп, кайра Ат Башыга өтүп, жана Ташрабат чек ара постуна, ал жерде салгылашуу болуп, анан кийин кайра Кытайга кирип, Хотанга барып, Кашкарга барып, анан ошентип жанагы Тажикстандын чегинен өтүп, Вахан коридору аркылуу өтүп, анан кийин Пакистандын Имит деген жерине же болбосо Каракорум өрөөнү, Каракорум, Алайкуу өрөөнү дегенде, Каракорум өрөөнүндөгү Гилгит шаарынан 120 километр чыгыш тарапта жайгашкан Имит деген айылга барып, ошол жерде жашап, анан 1933-жылы көзү өттү деп биз маалымат алдык да. Бир берүү менен тарыхый орду опол тоодой Жаныбек казынын бейнесин ачуу такыр мүмкүн эмес. Ошентсе да, өмүрүн өзү үчүн гана жашабастан, өзүнүн тынчтыгы менен жыргалчылыгын элдин эртеңки азаттыгы үчүн арнаган Жаныбек казынын акыркы жылдары өткөн Пакистанга бабалардын изи менен ири тарыхый долбоор үчүн топтолгон атайы топ Иммит аймагына бет алдык. Жаштайыман Индия тасмаларын өзгөчө сүйгөн мен Пакистанды да дал ошол кинодогудай элестеттим. А бирок таштуу аскаларды аралап гана бараттык. Баарыбызды таң калтырган, көңүлүбүздү өлгөн дал ушундай шөкөттөлгөн унаалар. Мына кут койгуч жерде ичинен бери жасалгалаптыр. 2017 деп жылдын уже чегерип, ичине мындай молоточектер менен аябай жасаган. Эми бул айнек, айнегинин бери мындай кооздоптур краска менен. Бул жакта күзгүлөр, мына баллондор менен. Журналисттар көрсөтөт. Алыскы Пакистандын Гилгит аймагына араң дегенде 31 саатта жеттик. Узак жолдо улам таш көчкө байланыштуу күткөн жерлерде бизди караган калың топту кайдыгер кылбай, кыргыз кыз уулдары нукура оондорду созуп, топтолгон пакистандыктардын көңүлүн көп бөлдү. Исламабадтан Гилгитке чейинки жолдо карапайым калк катмарына да, аскерине да, баарына болгон өнөрүбүздү көрсөттүк. Кайда кеттиң сен, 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 асылардагы менин алтыным? Кызыл өрүк төгүлгөндөй, кыздын чачы өрүлгөндөй, кыз жашырып алак сүйсүн, кыйгач карап көңүл бөлбөй. Кызыл өрүк, кызыл өрүк, сүйүп калдым мен көрүп. Кызыл өрүк, кызыл өрүк, койчу мага көңүл бөлүп. Кыйырдагы кыргыздарга болгон тарыхый сапарга жөн адамдар барган жок, ар биринин опол тоодой милдети бар. Үлкөн тарыхчылар баштаган барандуу топтун мүчөлөрү чарчадым дебей, узак жолго карабастан, ар бир жагдай, жер, сөздөн маанилүү маалымат издеп жатышты. Ага катар бизге жол көрсөткөн пакистандык кыргыздар да коорап кенен кеп кылгандан тажабайт. Гилгит деген сөз кирип кетет деген жер бар, кирип кетет Гилгит. Ушу Гилгитте кара бу биз кайсы жолдо кетебиз, бул жол Кара Курум, түрк сөзү бар, кара курум, ама Кара Курум деген сөз. Бул азыр бул бүтүн дүйнө боюнча бул Кара Курум дейбиз, ККH дейбиз, Кара Курум жол. Бул бурунки неме, Ипек жол. Жибек жолу. Ипек жол, эшекте, атта бизнес болот бул жолдо. Азыр бул Кытай бул жолну поезд ясап беремин айтат, Кашкардан алып неме деңгизгече. Бул келген дарыя ушу Имиттен, биз барган жерден баштайт, Карачиге барып түшөт бул дарыя, бул дарыя. 2 күндөн бери атайы эңсеп келген Гилгит аймагына эми гана жеттик. Бул жерде отурукташкан, орун алган ошол этникалык кыргыздардын айрым мүчөлөрү менен жолугушуу алдында турабыз. Алардын колунда кандай тарыхый, эксклюзивдүү, өзгөчө маалыматтар бар, үрп адаттары кандай, маданияты кандай сакталып калган же бул жерде турган Пакистан эли менен жуурулушуп кеткенби, анын баарын ушул берүүнүн жүрүшүндө кенен кеп кылып, сиздерге баяндап берели деп турабыз. Кыргызстанда ошол кыргыздын кийим кечесин, салт санаасын. Кыргызстандан кыргыздар келет деген жаңылык жалпыга жетип, Гилгиттен жоон топ топурап тосуп алышты. Амандашып, таанышып, баарына баш көз болгон Захид мырза бабалар тарыхын бапылдап баяндап жатты. Биринчи оглу Мамат Ибраим, биз булабыз. Экинчи оглу Мамат Исмаил, бияк булат. Үчүнчү оглу Мамат Хашим, булар булат. Анан төртүнчү оглу Махмад Латип, булар булат. Бешинчи оглу Махмад Алим, мына булар булат. Алтынчы кызы Халима хан, жетинчи кызы Адалат, бияк балдарыны алып, анан бир аз жигиттерин алып, 40 адамды алып, Кыргызстан Оштан Кара Шоорого келет. Кара Шоородон анан ат башы жолунан, Нарындан чыгып, Кыргызстан жакта Улучат деген Кызыл Суу областта Моминкул Гази деген Кытайдыки, Кыргызстан бир чоң бир каарман, анан жер берет. Анан Жаныбек казы 4 жыл балдар менен, жигиттер менен тиякта турат. Андан кийин Жаныбек казынын эң чоң угулу Мамат Ибраим Моминкул Гази, жанагы Кытайдыки кыргыздар ичинде эң чоң Моминкул Газинин кызы Тахсилханны Мамат Ибраимга уйлайт. Жаныбек казы биринчи баланы тиякта кытай кыргыздан уйлайт. Андан кийин кабар келет жанагы Москвадан, руслар Жаныбек казыны кармаган келет, тутканы келет. Анан келгенден кийин анан Жаныбек казыны качырып, уйгурлар жардам берип, а биз уйгурларга рахмат айтабыз, анан уйгурлар куткарып, Жаныбек казыны Котан деген бир жерге әкелип, анан Жаныбек казыны бир жыл бакат. Андан кийин руслар Жаныбек казыны кармайбыз, тутабыз деп буйрук берип, анан Котанга келганда, анан уйгурлар айтат: «Энди бу жерде сен кутула албайсың, сен Англияга кет». Убакта Пакистан, Индистан жок эле, бияк Бритиш. Анан Бритиштен уруксат ал деп айтат. Андан кийин Жаныбек казы, жигиттери баардыгы анан Кашкарга барат. Кашкарда British High Commission, посольство бар эди. Анага барып, андан кийин илтимас кылат, мен тияк кетишим керек деп айткандан кийин, алар андан кийин өзү уруксат бере албайт. Алар Англияга, Лондонго жазат: мындай, мындай, мындай кыргыздын бир каарманы бар, Руслан 8 жыл урушту, андай кылды, мындай кылды, биз кандай кылабыз? Анан 2 айдан кийин уруксат келет. 2 айдан кийин уруксат келгенден кийин анан Жаныбек казыга Кашкардан уруксат берет. Бергенде анан Жаныбек казы жигиттерин алып, балдарын алып, Пакистан тарапка келет. Өз өрөөнүн таштоого аргасыз болгон Жаныбек казынын кийин жердеген аймагы дал ушул Имит. Төгөрөгү тоолор менен курчалган. Жаныбек казы өзү төрөлүп өскөн Өзгөнгө да окшоштурдук. Эң алгач Жаныбек казынын күмбөзүнө зыярат үчүн бет алдык. Төлөгүн Касымбековго орустар келип, мылтыкны ушул жерге коюп, анан айтат: «Жаныбек казыны басмачы деп жаз, болбосо сени өлтүрөбүз», — деп айтканда, Төлөгөн Касымбеков коркуп, газетка, китапка жазат. 40 жылдан кийин карзыны берди бизге. 40 жылдан кийин 2007 Түрк Манас институтта конференция өткөндө чыгып, 500 адам, Конституционал сот, премьер министр, ички иштер министр Сулайман Каюповдун алдында, беш Кыргызстандыки мана мен деген инсандын алдында чыгып, бизден кечирим сураган: «69-жылы сиздин атаңыз боюнча мен басмачы деп жазган, басмачы эмес, амма мага жан керек, корктум, орус бизде президент болду, биз жаздык. Бирок азыр биз ватан азат болду, биз азатпыз. Энди мен да 90га кирип калдым, аябай ооруп калдым, мен да жан беришим керек». Жаныбек казыны баласынан, небересинен кечирим сурап, бизди кечирим сурап, бизге калпак малпак немелерин кийгизип кылды. Шу архивлерде бар. Элдин эртеңки эгемендиги үчүн кызмат кылып, колунан келишинче жанын канжыгага байлап, өзүн ээрчиген кичи бир топ эли менен ушул биз турган Пакистандын Имит аймагына келип, отурукташып, жайгашып жашаган экен. Биз турган жерде ошол дал ушул Жаныбек казынын жана жанында өзүнүн жубайынын күмбөзүнө келип зыярат кылдык. Ушул эле жерде башка этникалык кыргыздардын мүрзөлөрү орун алган. Жаныбек казы өлөр өлгөнчө кыйырды кыдырып кетпестен, башка ыңгайлуу бир, балким, цивилизацияга жакын өлкөлөргө ооп кетпестен, ушул дал ушул Имитте жашап калган. Ал Британия тарабынан болгон кайра кайра чакыруулардан баш тартып, бала чакасына дал ушул жерде калып. Кыргыз элим, эртеңки күнү эгемен күнгө жеткенде гана баарыңар Кыргызстанга кайтып барасыңар деген акыркы аманатын айткан экен. Бул үй ушул Жаныбек казынын үчүнчү уулу Мамат Ашымдын үйү экен. Ошол кезде кандай курулуп тургузулса, ошол бойдон такыр өзгөрүүсүз болгондой сакталыптыр. Ал кезде эмнегедир эшиктер ушундай аябай пас жасалчу экен. Бул Мамат Хашим. Мамат Хашим. Жаныбек казынын үчүнчү уулу. Үчүнчү уулунун үйү, э? Жүрүңүз, кирип айтып беребиз. Имитти жердеген кыргыздардын баарын сурамжылоого болгон аракетибизди жумшадык. Кыргызга тиешелүү кымындай болсо да тарыхый маалымат алуу биз үчүн чоң сыймык эле. Кандайсыз, жакшысызбы? Шүкүр, шүкүр, жакшы. Мына үйүнү көрдүңүз, мына үйүнү. Мына кыз мындай үй тутат. Жаныбек казынын кызы Адалат, Адалаттын уулу Абдырашид, Абдырашиддин уулу Максут. Мына бир эжебиз мына үйүнү мындай тутуп келип атат. Бул кичигиси Дасота, мындан катарагы Жасота. Бул Дасота, бул Дасота. Апа, бул сизге Кыргызстандан белек. Кыздар, жакын. Азыр Жаныбек казыдан калган келинден бир келин калды. Бүт Пакистан боюнча 2-3 миң кыргыз ичинде Жаныбек казынын келиниnden бир келин азыр бар. Бул Жаныбек казынын үчүнчү уулу Мамат Хашим, Мамат Хашимдин аялы болот. Анан Мамат Хашимдин аялы болот. Буяктын уулу Абдылахат, анан бияктын уулу Абдулмажид бияка. Анан бияктын уулу Абдулхаким. Жанагы сиздерни блинчик менен күтүп алган мынанын кызы. Келиңиз, келиңиз. Мухаммад. Бул баары колдон тийилген. Буякта бул буларны бияктын аялдар өзү колдон сеп даярдайт. Анан эң жакшы көрүлөт айылда. Такчалар дейт, биякта конверт коюлат, анан биякка карасаңыз, булар да асылат. Бияктан бир нерсе келсе, анан биякта. Анан дагы бир жакшы. Буну Маржан. Маржан, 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 Маржан. Аха. Анда апа дагы айтып берсин. Апа, сиздин чачыңызды өрүштүбү? Мен апам Өрдү? Өзүм тигип, акыртышым. А сиздер кийин кызыңыздардын чачын өрдүңүздөрбү? Биз өргөн, кызлардын чачын өргөн, кичик убактан өргөн. Азырчы, азыр? Азыр, азыр. Йыглама, кыз, йыглама, тойсаники яр яра, тойсаники астанасы тилладена уйсаники яр. Кыйырдагы кыргыздардын жашоо турмушу аябай кызык болду. Ал үчүн бизге жакшы өбөлгө түзүлдү. Жаныбек казынын урпагы Кадырбек мырзанын үйлөнүү үлпөт тоюна туш келип, каада салттарын баамдоого барандоо шарт болду. ما لا طاقة لنا به واعف عنا. Мынакей, бул пакистандык кыргыздардын, кыргызча айтканда, конверт экен, тойго болгон кошумчасы. Көрсөңүздөр, бул мына Пакистан рупий акчасы. 20 рупиясы. Дал ушинтип кооздоп, баары ушундай үйлөнүп аткан жигиттин мойнуна кийгизишет экен. Биз тойдо тартылган видеолордун баарын сиздерге көрсөткүбүз келди, бирок бул жактагы салт эреже боюнча тартканды чыгарууга, жарыялоого болбойт экен. Ошон үчүн колуман келишинче сиздерге көрсөтүүгө аракет кылып атам. Мынакей. А эмнеге формасы мындай? Ар кандай болот формасы. Ар кандай болот, каалашынча кооздойт экен да, мындай декорация сыяктуу кылып эле. Ар кандай болот. Мынакей, кыскасы ушул. Бир, эки, үч. Кадыр. А бул жердеги жергиликтүү калк менен кыргыз маданиятынын аябай эле камыр жумур болуп кеткен системасын аябай байкадык. Ошондой болсо да, жанагы, мисалы, бала төрөлгөндө кыргыздар эле сүйүнчү берип, бирок бул жакта жанагындай мылтык атып, кубанып майрамдоо салт аябай чоң экен. Бирок ошондойдо да жанагы эркек баланын майрамдоосунда көбүнчө мылтык атылып майрамдайт дейт, бирок кыз балага атылбайт дейт да. То есть мында дагы ошол патриархалдык системаны байкасак болот. Азыр бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул тойго чогулган, топтолгон эл үчүн атайын эттин түрү бышырылып, анын жанына аш бышып аткан кези. Өзүңүздөр байкап тургандай, казан артында жалаң эркектер. Эркектер тейлейт, эркектер башкарат, тойдо да эркектер жыргайт экен. Өзүм бир нерсени байкадым, мен үчүн бир аз таң калыштуу болуп турат. Тоюнда эркектер үчүн атайын кызыктуу оюн зоок уюштурулуп, ырчы чоорчунун түркүн түрү чакырылып, а бирок аялдар үчүн аял ырчылар келбейт экен. Аларда музыка, бийлөө маданияты жок экен. Тереңирээк изилдөө жүргүзө турган болсок, алар кыргыздын мурдакы салт санаасын, кийген кийим кече, бирин экин тамак аштарын билишет экен. Ал үчүн бирок биз көбүрөөк убакытка барып же болбосо ошол көбүрөөк убакыттан дагы ошол алар жайлоого чыккан мезгилинде ылайыкташып, тушташып барып, анан улуу муундарды чакырып, ошого шарт түзүп бере ала турган болсо, улуу муунду чогултуп бере ала турган болсо, маалымат алсак, мурдакы байыркы ушул кыргыздын нерселерин бирин экин тапсак болот экен деген оюм бар. Андан дагы, мисалы үчүн, мындай экен да, ошол өздөрүнүн тарыхын айтып берип атканда, мисалы үчүн, бир жактан, бир орундан экинчи орунга орун которуп көчкөндө өзүнүн малы менен, оокат жайы менен, баягы кийим кечеси, жүгү менен көчкөн болсо, Жаныбек казы атабыз болсо эч нерсеси жок, ошол балдарын алып эле, ошол жанын сакташ үчүн качып кеткендиктен дагы ошол илгерки буюм тайым мындай өтө көп нерсе сакталбаган да. Биз кыргыздардын каада салты деп азыр айтып атканыбыз менен, биз өзүбүзгө салыштырып атканыбыз менен, канчалык биз өзүбүз кыргыз болуп калдык, канчалык биз өзүбүз кыргыздын каада салтын карманып атабыз деген дагы суроону салышыбыз керек. 38 саат жол жүрүп бардык, кыйналып бардык, бирок ошого жараша, бирок ошого карабай, эртең менен турганда биз таптакыр башкача атмосферага түшүп калдык. Эртең менен кыз тойдон баштап ушундай бир баягы кыргыз туугандардын өзүнүн бизди эңсеп күткөн, бир бизди сагынган мындай коомуна, ошолордун атмосферасына түшүп, ушундай баягы жолдон кыйналып барганыбыздын баардыгы түккө арзыган жок. Ошол эле убакытта биздин кыргыз туугандарыбыз ушунчалык бизди зарыгып күтүп аткандай, керек болсо ушу 100 жыл ушу күтүп жүргөндөй мага сезилди. Даварлардан. Жаныбек казыны тарткан сиз экенсиз. Уже Жаныбек казыдай калыс, Жаныбек казыдай аябай эрктүү эр, ушундай бир баатыр киши экенсиз. Ушул Жаныбек казыдай элдин баарын бирге алып жүргөн, ушул кыргыздардын баарын башын бириктирип, ушул жерде анын баарын башкарып, анын баардыгын өзүнчө бир иретке келтирип жүргөн киши сиз экенсиз. Ошол калыбыңыздан жазбаңыз, ошо экинчи Жаныбек казы болуп жүрө бериңиз. Биз Жаныбек казынын экинчи аялы Касиет деген энебизден төрөлгөн балдардын урпактары экен да. Бул жерде негизинен ошолор азыр ар бири билген маалыматын, өздөрүнүн мурда аталары, чоң аталары айткан маалыматтарды же болбосо Жаныбек казынын баласы, небереси айткан маалыматтарды, ошо менен замандаш, Жаныбек казынын кол алдында иштеген жигиттердин балдарынын, неберелеринин айткан маалыматтардын баарын айтып, бизге берип атат да. Биз бул журт алдында биздин башыбызды көтөрүп, Алла Таала силерге тынч амандан жакшы Пакистандын өзүнүн юртуна жетип, биз силерге дуа беребиз. Колдон келсе, алыс кетпей, тегеректеги кыздарды тегеректегилерге турмушка чыккыла, жигиттерин, балдарын болсо өзүбүздөн үйлөнгүлө, ошо менен өзүбүздүн тукумду такыр унутпайлы деп керес калтырган экен. Караңыздарчы, ушунун өзү Жаныбек казынын ички дүйнөсүн, анын мекенчилдигин, анын эл үчүн бир кандайдыр бир тагдыр үчүн, ошол замандын драмалык мезгилиндеги бир трагедиялуу бир, ошо менен бирге даңктуу инсан экендигин далилдеп турат. Тарыхтын али тактала элек талаш темалары, урунттуу учурлары арбын. Убагында улуу империя жүргүзгөн кара пиарды тактап, кенен жеткирүү биздин милдет деп билебиз. Уламадан уккан сөз, улам бирге жуккан сөз, карылардан алган сөз. Биздин долбоор мындан ары дагы кыргыз тарыхында талаш тартыш жараткан ак барактарды изилдеп, баяндап, жалпыга сунуштайт. 1, 2, 3! 1, 2, 3!